Кыргыз гидромет борбору 1-3 март күндөрү аба ырайы өзгөрүп, жаан жай турганын айтууда. 2 мартта көпчүлүк аймактарда жаан чачын болот. Батыш тараптан жел согуп турат. Борбор калада 2 мартта жамгыр жаашы мүмкүн, бирок абанын температурасы төмөндөбөйт. Түштүк аймактарда да аба ырайы апта ичи өзгөрүп турары айтылды. Жалал Абад менен Баткендин тоолуу аймактарында 3 күн кар жаашы күтүлүүдө. Ысык Көл менен Нарында 5 мартка чейин жаан чачын күтүлбөйт. Таласта 5 мартта кар жаашы күтүлөт. Башка күндөрү өрөөндөрдө абанын температурасы 8-10 градуска чейин жетип, жылуу болору божомолдонууда. 3 мартта түнкүсүн Чүй, Ысык Көл, Нарын облустарынын кээ бир райондорунда, Жалал Абад облусунун тоолуу райондорунда жаан чачын күтүлөт. Талас, Ош, Баткен облустарында жаан чачын күтүлбөйт. 3 мартта күндүз жана 4 мартта жаан чачын күтүлбөйт. 5 мартта түнкүсүн Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын тоолуу райондорунда, Талас, Нарын облустарынын кээ бир райондорунда жаан чачын күтүлөт. Чүй, Ысык Көл облустарында жаан чачын күтүлбөйт. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги күтүлүп жаткан жаан чачынга байланыштуу кар көчкү түшүү коркунучу бар аймактарды атады. Алса, Кала Бука, Канышкыя, Красная Горка, Акташ жолдорунда кар көчкү түшүшү мүмкүн. В горных районах Кыргызстана на 68-75 Кала Бука Канышкыя жолунун чапчыма ашуусунун 68-75-89-101 чакырымдарында, Красная Горка, Акташ жолунун 1-4 чакырымдарында кар көчкү түшүү коркунучу жаралууда. Жолдор тайгак болуп муздонот. Айдоочуларга эскертебиз, унаалардын ортосундагы 500 метр аралык кыймыл чектелиши зарыл. Кыргыз гидромет агенттигинин март айына карата аба ырайынын божомолу тууралуу маалыматына таянсак, бул айда күн жылыйт. Кээ бир күндөрү абанын температурасы 25 градуска чейин жетет. Жаан чачындын айлык көлөмү тоо этектеринде жана тоолуу райондордо нормадан арбын, өрөөндөрдө нормага жакын болушу күтүлөт. Кыргыз Республикасынын аймагында март айында күтүлгөн аба ырайы, абанын айлык орточо температурасы Чүй, Талас облустарынын дыйканчылык аймактарында нормадан 1 градуска жогору, Ош, Жалал Абад, Баткен, Ысык Көл, Нарын облустарынын дыйканчылык аймактарында жана Алай, Чаткал суусамыр өрөөндөрүндө норманын чегинде болушу күтүлөт. Жаан чачындын айлык көлөмү Ош, Жалал Абад облустарынын тоо этектеринде жана тоолуу райондорунда нормадан арбын болушу күтүлүп атат. Чүй, Талас, Баткен, Ысык Көл, Нарын облустарында жана Ош, Жалал Абад облустарынын өрөөндөрүндө нормага жакын болот. Алсак, Чүй облусунда абанын айлык орточо температурасы климаттык нормадан 1 градуска жогору болуп, тоо этектеринде жана кемин өрөөнүндө норманын чегинде болору айтылды. Талас облусунда ай ичинде абанын температурасы түнкүсү -2, -7-1-6 градуска чейин, күндүз 7-12-17-22 чейин өзгөрүлүп турат. Ал эми Ош, Жалал Абад аймактарында айлык орточо температура түнкүсүн -3, +2-4-9 чейин, күндүз 9-14-20-25 чейин өзгөрүлүп турат. Кээ бир күндөрү 1-6 градуска чейин төмөндөшү күтүлөт. Ысык Көл, Нарын облустарында жаан чачындын айлык көлөмү нормага жакын болот. Абанын температурасы -2, +3-+11 чейин өзгөрүш ыктымал. Ал эми Баткенде ай ичинде 20-25 градуска чейин жылуу болушу күтүлүүдө. Тазагүл Эмилбекова, Аскар Маратов, Нью ТВ.